Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Бишкектин борборунда Камчы Көлбаев өлтүрүлдү, криминалдык чөйрөдө орун алмашуу болобу деген теманын алкагында болмокчу. Биздин студиябыздын эфирибиздин коногу мурдагы ички иштер министри, мурдагы коргоо кеңешинин төрагасы генерал Өмүрбек Субаналиев мырза. Өмүрбек мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатчылык. Өмүрбек мырза, бүгүн Бишкектин чоң ортосунда УКМК криминалдык чөйрөнүн ана башы аталган Камчы Көлбаевди кармоо операциясын жүргүздү. Окуя болгон учкун типографиясынын алдында кафелердин биринде жана Блондер Паб деп аталган ого түшү болуп, ошо мыйзамдагы уру Камчы Көлбаев жок кылынды да. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк, андан кийин суроолорго өтөлү. Ужас. Ужас болуп атачпайсызбы? Ути, катсыда, подачы. Капец. Сливаңызды алып тастадым. А Умарды алып тастадым. Умар, а ты где-то видишь, стрельба идет? Умар, сейчас попадут по тебе. Өмүрбек мырза, атайын операция жүрүп жаткан жерге, жок ошо криптовалюта Камчы Көлбаевди кармоо үчүн атайын операция жүргүзүүнүн канчалык кажети бар эле? Анан же бул башынан эле атайын анын көзүн тазалоо максатын көздөшкөнбү да? Укук коргоо органдары повестка берип эле аны чакырса барат беле, мурда деле ошондой болуп жүрбөдү беле? Эми биринчиден бүгүнкү окуя боюнча өлтүрүү боюнча аны шек санап, ошон үчүн жанагындай спецподразделениены жиберген да. Анткени жанагындай Дөө Чыңгызды СИЗОдон өлтүргөндө ошонун артында мыйзамдагы уру Көлбаев турат деп аны ошон үчүн жибергенден кийин жанагындай атышуу болуп туруп, анан кийин спецподразделение бүт дүйнө жүзүндө болуп аткан практика. Кылмышкерлер органдарга спецподразделение кол ачса, алардын баардыгы ошондой ответный реакцияга барышат. Атайын операция жүрүп жаткан жерге жогорку кызматтын адамдардын ошол эле жана башкы прокурор Курманкул Зулушев, саламаттык сактоо министрлиги Алымкадыр Бейшеналиевтердин барышы эмнеден кабар берет? Алар негизи ошол жерде болуусу шарт беле, зарыл беле? Негизинен бул саат 2:30 спецоперация соц тармактарда таркап кетпеди. Ошондо эле биринчи ирет эле айтылган, что мыйзамдагы уру Көлбаев ошо жерден артылды деп. Бирок кечинде гана жанагындай болду да. Эмне себептен сразу эле айтылган жок, бул биринчи деп. Экинчиден мен ойлоп атам, Кыргызстанда мыйзамдуулук болуш керек. Мыйзамда кичине интернет байланышы жакшы болбой жатат окшойт. Сиз жоголуп кетип атасыз. Алло. Токтоп. Алло. Интернет байланышы үзүлүп калып жатат. Уланта бериңиз. Негизи Кыргызстанда мыйзамдагы уурулар болбош керек. Буруттан беле болгон эмес. Ошон үчүн Көлбаев жалгыз мыйзамдагы уур Кыргызстанда. Ошон үчүн булардын баардыгы конституцияга баарына баш ийиш керек да. Ошо менен мурунтан эле алек болуш керек. Анткени Көлбаевди баардыгы эле билет да, что мыйзамдагы уур экен мурунтан эле. Мен 2008-жылы Нарын областында губернатор болуп жүргөндө эле бул жаңы мыйзамдагы уур болуп Нарынга келгенде ошол жерден мыйзамдагы уур наамын
жууп берем деп бүт баарын чакырганда биз ошондо нарындан кууп чыкканбыз. Биз ошондо күрөшүүнү биз деле баштаган. Бирок ошо жылда ошодон кийин мына 21-нчи жылы Америка Кошмо Штаттын Госдепартаменти кирип транснациональный криминальный ана башы болуп калды деп братский кругка киришкен. А 22-нчи жылы болсо бунун вознаграждение долларга чейин көтөргөн. Ким бунун жана мыйзамдагы мыйзам бузгандардын баардыгын жана наркотиктерге тиешеси бар, теневая экономика тиешеси бар дегендерди ким тапса деп. Ошондон бери эле айтылып келаткан нерсе. Бул деген негизи Көлбаев бул жерде аябай чоң авторитет болгонда негизи. СНГ мамлекеттеринде анан даже Европа Америкага чейин билинген. Ошол операция болгон жерге Камчы Көлбаевдин жактоочусу Сергей Манукян дагы барыптыр, анан бирок аны жерине киргизбей койгон дагы тасмалар жүрөт. Анын бир кыска комментарий берген, ошого көңүлдөрүңүздү бурса кандай суроо койсун. Были какие-то дела против него, заявления или какие-то возбуждённые дела? Мне неизвестно. Если даже заявления были, они же не огласают эти заявления СМИ. А сейчас говорят, что он погиб при задержании. Насколько это правда? Ну, я не думаю, что это правда, потому что если была стрельба, обычно стреляют того, у кого оружие. Но у него навряд ли в руках он держал оружие, и в него не должны были стрелять. Если это не был заказ. Понятно, да, я что говорю? Все. Бул жакта адвокат анын колунда курал жок болгон деп жатат, бирок УКМКнын расмий маалыматында ал куралдуу каршылык көрсөтүп анан жок кылынды деп жатат да. Анан негизи эле ошо криминалдык чөйрөнүн ана башчысы болгон адамдын мынтип жок кылынышы түрмөдөгү абалга өзүнүн таасирин тийгизеби? Азыр башаламандыктар, баягы орусча айтканда бунттарды күтсөк болобу, мүмкүнбү? Негизинен Көлбаевдики бул эң структурный аябай чоң криминальный. Аны буну унутпаш керек. Бул көп жылдардан бери Кыргызстанда акыркы жана тойлордо эми ал жерге бул барган жерге бүт чоңдор дагы барчу, баардыгы бунун алдынан өтчү. Мурун баардыгы биринчи очередь ушу Көлбаевтен Баталов анан түрмөгө барышчу. Түрмөдөн коркуунун влиянияси аябай чоң. Анан бунун структурный дегеним бунун охранасы. Охранасы бар, начальник охранасы официальный бар. Буну элдин баары билет. Даже жанагы оружие менен жүргөнүн деле билет жана билесиздер го, охотага барып келатканда оружиясы менен кармабады эле баардыгы. Алар законный кылып алат да оружиянын баардыгы, бирок оружие менен жүрөт. Анан жанагындай сопротивление болгону сопротивление болгону. Однозначно болот сопротивление. Ошодон кийин жанагындай ликвидация болот. Бирок мен айтканым жанагы адвокаттары жанагынтип айтып атпайбы? Бул адвокатты мен деле уктум, ал ичине кирген эмес. Сыртында эле болгон да. Бирок влиянияси Коля Киргиз деген нам мен элдин баары билет. Бул полностью колонияларды, СИЗОлорду полностью контролировать этип жүргөн. И жүрөт. Ошонун аягы кандай болот, бул жакынкы күндөрү билинет, бирок мамлекет буга чара колдонуш керек. Жанагындай чоң бунттар болбош үчүн, анткени мамлекеттин колунда да бар. Ооба, азыр сиз жанагы охранасы, куралдуу охранасы жөнүндө айтып кеттиңиз, анан айрым маалыматтарга ылайык ошо Көлбаевдин айланасында аны кайтарып жүргөндөр мурдагы ошол атайын кызматтын кызматкерлерин ветерандары деген да маалыматтар бар да, бул канчалык деңгээлде чындыкка дал келет? Негизи жанында жүргөн жана орус балдар да бар болчу, мурун СГОдо иштечү, президенттерди кайтарып жүргөн да балдар кайтарып жүрчү. Анан буда 2-3 эшелонированный охранасы болчу Көлбаевдики. Бул өзүнүн охранасына аябай чоң
Анан негизи Көлбаевди дагы бир жолу айтып атпаймынбы? Америка жөндөн жөн жанагындай списокко киргизген эмес. Бул көп нерсени контролировать эткен. Даже Өзбекстандагы жана авторитеттер интервью берип мактап жүрбөдү эле Көлбаевди. Калгандары дагы аябай. Бул негизи аябай жанагы мафиянын чоңу десек жаңылышпайбыз. Биздин мурунку мамлекет башчылары дагы ушунун баардына эме да виноватыйлар да. Мен жанагы айтып кеткен Нарынга барганда эле бүт баардыгы разрешение берген да Бакиевдин убагында. Барып ошол жерде ошондо эле бул жана чоң охрана менен келген. Чоң охрана менен келип автоматчиктер менен келген жанагы частный компания Крот деген бар болчу. Ошолор менен келген. Интернет байланышы начар болуп жатып атат, улам токтоп калып атат тасман. Алло. Эрек мырза, өткөндө жана криминалдык авторитетти, анан өзүн мыйзамдагы уур деп атаган дагы бир ушу сакал каймана аты менен таанымал Улан Токтосунов деген жигитти Нарындагы СИЗОдон Бишкекке которушту эле да. Анан анын себеби дагы ушул криминалдык чөйрөдөгү баягы орун алмашууларга орусча айтканда жана передел сфер влияния дегенге байланыштуу эмеспи? Эми Көлбаевдин ордуна Токтосунов келет деген баягы күбүр шыбыр сөздөр бул канчалык деңгээлде азыр чындыкка дал келет да? Негизинен августтун аягында тиги Нарындан бияка этап этип атканда эле жанагы криминалдый авторитет деп жанагы атын айтып атпайбы? Ооба, сакал. Атын ба сакалды. Ошондо эле аны алып келгенде эле күбүр шүбүр болгон. Көлбаев экөө урушат, Көлбаев экөө такталашат деген имиштер кеткен. Анан где то бир 3 күн мурун жана интернетте или 2 күн мурун интернет жана Воровской прогон деп коет улан улан вор тигиндей мындай деп баары чыгып калбадыбы? Эми ошодон кийин естественно жанагындай сөздөр болот, анысы деле бол булардыкы жөн эле империя эмес, бул аябай чоң финансовый империя. Ошол эле жанагы блендер папчы, ошо ооба канча жылдан бери Көлбаевди экенин элдин баардыгы билет. Анан бул жерде бир нерсе бар да, силер туура түшүнүп койгула, общаковый деп коет акча, анан воровской деген акчалар бар. Бул теневой экономикадан аябай чоң криминалга алар тээ мурунтан эле баардыгы кузуп жүргөндөр. Биздин аны жанагы бизнесмендер эмелердин баардыгы. Ошон үчүн Кыргызстанда жана наркотиктер өтүп атат, аябай чоң наркотиктер өтөт да. Бир машиненин ичинде 40 миллион долларлык бир эле рейсте эме наркотиктин жолунда да. Ошон үчүн биздин жанагы криминалдар аябай бай, жүргөн машинелери көрсөңөр бүт бронированный акыркы эмелер менен жүрөт, маркалар менен. Анан естественно той тамашаларга барык жака барып булар аябай эме да авторитет. Анан жанагы эмелерге да жардам берип тигинтип жүргөндөрү бул жанагы эме болуп мечеттерге жардам берет, анан боюнча айтсак жанагы Коля Киргиз деп буну Москвадан коронават эткенде акыркы криминалдын чоңдору ана башы бул япончик менен коронават эткен эмени Көлбаев. Ошон үчүн Көлбаевдин безупречный авторитети болгон жанагы. Ошон үчүн Америка буну жана братский кругка киргизген эмес, киргизген да. А калгандардыкы ал даражага жетиш өтө кыйын, анткени крим чөйрөдө жөнөкөй киштерди кабыл ала бербейт.
Бирок мен бир нерсени айтып коёюн. Негизинен ошондой сөздөрдүн баардыгы болуп аткан бул чын, анткени соц тармактарда бунун баардыгы айтылып келген. Анткени тиги августтун аягында сакалды бияка этап перевод эткенде эле ошондой сөздөрдүн баары чыккан. Анткени ушунун баары телевидениядан баардан көрсөтпөдү. Вот. Анан кийин жакында эле бир 2-3 күн мурун дагы жана Вороской прогон деп коет. Ошонун тексти чыкты. Что улан бул мыйзамдагы уру деп тур тастыктаган бир материалдар чыкты да, бирок эч кимдин колу жок, кимдер кайсы уурлар айтты, бирок ушундай көрүшүүр болду да, что Көлбаев менен тиги сакал такталашат деп. Вот ошондой болуп кетти. Бирок мен бир нерсени айтат элем, Көлбаев бул СНГнин ичинде эң акыркы авторитетный уурлардан болчу. Анткени Көлбаевди вор в законе тиги СССРдин убагындагы СССРдин эң криминальный бул жана япончик анан кийин Дед Хасан деген дер буну эметкен да, коронават эткен. Ошон үчүн буну жанагы Кошмо Штаттар департаменти дагы буга братский кругга киргизип транснациональный криминальный авторитет деп жана 22-нчи жылдагы бунун эмесин 1 000 000 долларга чейин көтөргөн. Ким бул жөнүндө информация берип расследование кылса депчи. Анан бул жөнүндө дагы садыр жана дипломаттарда посолдорда келип айтканда Садыр Жапаров айтпады беле, что доказательство бериш керек депчи. Бирок негизи ошондой авторитет болгон. А бирок жанагы улан ага токтосун буга даражага жетеби жетпеби же мыйзамдагы уруубу бул деген еще билинбейт да, бирок дагы уурлар болбош керек деген позициядабыз да, баардыгы органдагы иштегендер, мыйзамды сыйлаган кишилердин баардыгы. Ошо жана сиз эле айтып жаткан ошо япончик деп атасыз, Дед Хасан деп атасыз. Алар эми баягы Көлбаев жок кылынгандан кийин дагы бир аракеттерди кылат да, эми ордуна адамды коюу үчүн ошол эле жана транснационалдык кылмыштуу топ деп атпайбызбы? Акчалар көптөгөн ири суммадагы акчалар жөнүндө кеп болуп жатат да, эми аны көзөмөлдөгөн бир адам керек болот да Көлбаевдин ордуна. Алар тараптан ошо кызыктар тараптан бир аракеттер болобу эми дагы? Туура айтасың Кундуз. Себеби жана япончик анан кийин Дед Хасанды атып кетишкен. Кийинчерекчи 2009-10 жылдар кетишкен, алар жок. Бирок силер айткандай да жанагындай чоң империя калбаш керек. Ошон үчүн жанагы разборки башталат жакында. Анткени чоң наследство калды да, криминальный наследство деп коет, Көлбаевтан чоң нерселер калды. Эми аны элдин баары билет. Ошол эле жанагы атып кетпе бүгүн эмечи. Тиги Көлбаев ошо жанагы жерде бул эменики болчу. Көлбаев баштан эле баардыгы билет, ошо жер Көлбаевди колгон. Ошон үчүн органдардын баардыгы ГКМБ, МВД, прокуратура органдардын баардыгы бунун баарын териштирип жана теневая экономика деген уштан чыгат да. Анткени криминал ушулардын баарынан акча алат. Мурунку жана кустуризация деп жүрбөйлүбү? Кустуризацияда канча акчаны жана бюджетке төктүк, жана ГКМ зданияларын салып атабыз деп атпайбы? Ошондой эле көп акчалардын баардыгы бизнесмендер криминалга төлөйт. Криминал эң бай, кандай машинелер менен жүрөт, кандай үйлөрдө жашайт, бүт элиткаларда жана строительный бизнес бүт бардык жерде. И бизде Кыргызстанда наркотрафик өтөт. Наркотрафиктин эмеси аябай чоң. Бир эле машинеде жакында эле мына кармалбады беле 22-21 жылы бир эле Кызыл Киян жанында бир эле машинени кармаганда ичинен жарым тонна героин кармалды. Анын эме баасы жанагы эмеде жана 40 000 000 доллар бир эле машиненин ичинде. Эми өзүңөр ойлосоңор кандай чоң криминальный империя. Эми ошон үчүн
Budan giyin canağınday nesiler bulut. Anan canağı özünür bilgende men dağı aytıp ettim. Jakşı internet, jakşı olba kaldı bu. Birok canağı eme de apşiko uydup kod. Apşaka akşa tülöşüt. Bunların bile strukturası memlekettikinde. Yani prezidentki fond degen var, büdjet, ölkönün büdjetinde akşalar köp da yavay. Oşon için, oşonun bardığı eme çıkarak da, jakşı iştep, yani GKM'ın pres relizinde jazılatpa, biz de köp nersenin ayağına çıkavuz, biznesmenlerdi kimden akşa algan, tege bu, oşonun bardığı eme. Ошол жана сиз айтып аткан Апшиковский, Воровской деп аткан бюджет ал табылса аны казнага, мамлекеттик казнага өткөрүлүп бериши керек да? Конфискация кылып эметчетти. Анан кийин мындай бир нерсе бар да, жанагы түрмөлөрдү айтып атпайбы, бунт болобу, болбойбу деп. Эми бардыгы кылларды союп эмет жүрүшчү да. Өзүңүздөр билесиздер го, жанагы Ташиев биринчи жолу айтпады эле. Мыйзамдагы урлар авторитет болот дегенде, жанагы бир колонияда Көлбаевдин сүрөтү менен футболкалар менен чыкпады эле. Мен ойлоп атам, бул деген чоң вызов болчу да. Биз деген государствонун ичинде, мамлекеттин ичинде биз мамлекетпиз деген. Ошон үчүн мен ойлоп атам, азыр ушу чоң күрөштүн аягына чейин чыгыш керек да негизичи. Азыр ушу сиз эске салып кетпедиңизби ошол УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин айткан билдирүүсүнчү? Ошону азыр кыска тасма кылып көрөрмандарга дагы эсине сала кетсек, андан суроо койсом. Доктор толугу менен жоюлат. Эгер мына менин азыр ушул жерде сүйлөп атканым бир эле жөнөкөй жарандар эмес, ошол ОПГ'лар, бандиттер, уюшкан кылмыш топтун мүчөлөрү дагы угуп турса керек. Дагы бир жолу эскертемин. Бүгүнкү биздин алдыбызга урматтуу президентибиздин койгон негизги тапшырмасы Кыргызстанда эч кандай уюшкан кылмыштуу топ болбойт. Уюшкан кылмыштуу топтун жетекчилери Кыргызстанда тынч жашай албайсыңарбы, Кыргызстандан чыгып кеткиле. Эгер Кыргызстандан чыкпаган уюшкан кылмыштуу топтун жетекчиси болсо, жазаланат. Эркиндикте жүрбөйт. Мына ушул Камчыбек Ташиев айтып атат, катуу аёосуз күрөш болот деп, анан мына минтип бүгүн криминалдык чөйрөнүн ана башчысы Көлбаев жок кылынды. Бирок эми бул криминалдык чөйрөдө бир орусча айтканда беспредел, бир башаламандыктар болот деп күтсөк болобу? Эми жанагы ачык эле разбойлор болот, ачык эле адамдарга кол салып өлтүрүүлөр болот. Бирок алар деле бир бири кармап туруучу күч деп айтылат эмеспи? Аны менен күрөшкөнгө укук коргоо органдарынын күчү жетеби азыр эми кармап калууга? Ошону бир эки маселеге токтоп кетейин. Жакында эле жана бир чоң той болгондо, чоң тойго мыйзамдагы ууру Көлбаев барат, ГКМБнын төрагасы барат. Ошол эле жерде мурунку экс президент, ошол эле спикерлер, экс спикерлер, ошол эле премьер министрлер, анан биздин элдин баатырлары бардыгы барып ошол жерде. Анан ошол аябай ызы чуу болуп кетпеди ушунун бардыгы? Соц тармактарда бар жер сүрөтү чыгып, бул деген биздин криминал менен күрөшүүнүн туу чокусу болуп калды да, күрөшпөгөнүн себеби болуп калды. Анткени бир интеллигенцияда, криминалда баардыгы аралашып кетпедиби? Бул деген аябай терс болду, кабыл алышты да. Анан ошодон кийин жанагындай выступлениялар болуп, бир имиштер болбоду эле, что бири бирин тоготпой калды. Бул биринчиден. Экинчиден, Коля Киргиз деп каймана ат менен бор болгондо Көлбаев, ошондогу ГКМБнын төрагасы Суталинов Мурат интервью берген. Эми Кыргызстанда бир порядок болот, зоналарда наркотик сатылбайт,
Анан бир генерал милициялар да бар болчу. Коля Кыргыз мыйзамда оору болсо, зоналарда дагы наркотиктер сатылбайт, анан кийин жана беспредел болбойт, разбой эмелер болбойт деп. Бунун баардыгы карандай калп. Анткени криминал өзүнүн мыйзамы менен жашайт. Алар эчтик койт. Ошон үчүн мурун Кыргызстан красный деп койчу Кыргызстандычы испокон. Биз жалгыз эле мамлекет Кыргызстан мамлекети. Мыйзамдуулукту сактап бизде вообще оор болгон эмес. Жанагы башка Азиз Батукаев да мыйзам. И то Азиз Батукаев түрмөдөн башы чыкчу эмес. А бирок кийин бийликтер ушу 2008'den баштап алдыра беришти да. Ошодон бери бул чоң империя түзүп алган. Анан жанагы булар мыйзамда оорулар болсо, анан кийин жана бир порядок болот деген болбогон эле нерсе. Бунун баардыгы. Бул деген жөн эле элди алдамай да. Булардан наоборот аябай чоң жаман таасир болот. Анткени мына жаш балдар өсүп келаткан балдардын баардыгы көрөт да. Криминал кандай жашап аткан, кандай машинелер менен жүрүп аткан. Аны ушу тарбияга дагы терс берет да. Бул ошон үчүн жана школдогу балдар смотрящий болом, вор в законе болом дегендер көп болуп атканы ошодон да. Анан канча азыр мына казинолорду эме проституция, анан наркотик, булар именно криминалдын эме чөйрөсү да. Бүт акча ошон үчүн күрөш обязательно болуш керек и күрөштү ушу менен негизи күрөш катуу болуш керек да. Мыйзам чегинде болуш керек. Азыр ошо сиз да өзүңүз айтып өттүңүз жана өткөн тойдо бүт саясатчылар баягы криминалдык төбөлдөр чогулуп бир столдо отуруп баягы элдин бир коомчулуктун мындайча айтканда кыжырын кайнаткан окуя болду эле да. Анан эми ошо негизи эле саясатчылар менен криминалдык төбөлдөрдүн көмүскө кызматташуусу барбы? Мисалы ошол эле Камчы Көлбаевди 2020-жылдын октябрында окуяларга тийгизген таасири ошондо эле айтылган да. Анан бийлик колдонуп туруп мунун көзүн тазалап коюшту деген божомолдорго кандай карайсыз азыр? Негизи тарыхта көп эле нерсе бар. Криминал негизи өзүнүн ички жанагы мыйзамы менен булар саясатты ойнобош керек да. Саясаттан алыс болуш керек буларчы. Вот. Анан ошол эле Рысбек Акматбаев саясатка кирип кеткен. Азыр көп саясатка аралашып жүрүп жанагы саясатчылардын баардыгы менен дос болуп жүргөнү дагы бул негизи криминалга жарашпайт. Анткени саясатка аралашпаш керек да. Саясатка аралашкандардын аягы бүт эле жаман болот. Аны бүт эле дүйнө жүзүндөгү криминалдар деле анын баардыгын билет ошону. Ошон үчүн булар жанагындай эмелерге киришпеш керек. Негизи криминал деген болбош керек. Анан жана биздин башыбыздан деле көп тарыхыбызда Кыргызстан тарыхында деле болбоду эле мына площадьтарга келип алып жанагы эмелерди коркутуп действующий премьер министрге чейин кыйкырышып эметип кандай эмеге эметтик эле депутаттардын баарын чөгөлөтүп эметип коркутпады беле. Вот ушуну чоң саясат деп коет. Ага киришпеш керек. Анан кийин жанагындай айтыла берет. Булар криминал саясатка киргенден кийин буну кийин мамлекет өзү көзүн тазалап койду деген сөз и андан болбойт. Жана адвокаты деле сүйлөп атканда деле айтып атпайбы, может быть закрыт болду тигиндей мындай депчи. Эми сөздөр боло берет, анысы болбойт. Бул жөн эле сөз э, бул атайын буйрутма менен бийлик аны көзүн тазалап койду дегенден алыс болушубуз керекпи ошондон деген ойдон? Жөн эле криминал менен бийлик если жанагындай сүйлөшүү жолуна барып алабыз десе жанагындай публичный мындай призывтарды анан мындай эмелерди айтмак эмес, тымызын эле арттырып коймок. А бирок жанагындай кармайбыз деп барганы, ошол жерден кармайбыз дегени бул негизинен эме мындай мынтип көз тазалабайт да. Анткени сопротивление айтып атпаймынбы, жанагы Көлбаевдин эшелонированный охранасы бар да. Алар естественно жанагындай
эметишти, сопротивление көрсөтүштү деп атпайбы. Ошо сиз Рысбек Акпатбаевди дагы кеп кылып кеттиңиз. Соц тармактарда азыр колдонуучулар жазып атат. Бакиевдин убагында Рысбек Акматбаев болгон, эми мына Садыр Жапаровдун убагында Көлбаев минтип көз тазаланып атат депчи. Эми бул эми саясий үмүттөгү өлүмдөргө жол ачпайбы деген баягы кооптонуулар жаралбайбы азыр? Канчалык бул кооптонуулар негиздүү? Негизи Рысбек Акматбаевдин ситуациясы башкача болчу да. Ал негизи жанагы саясатчыларды өлтүрүп саясатчыларга эметкени ал ачыктан ачык эмеге кирди да, саясатка. Мен да өзүм күрөшүп аткам Акматбаев менен, Рысбек Акматбаевдин тобу менен. Ал жана депутат болом, анан эмеге бийликке жакшы көрүнөм деп аябай эле аракет кылган. Анан кийин анын көзүн тазалашты. А бирок Көлбаев мында ачык бийликке жан тартып же ачык эметкен жок. Бул наоборот, Көлбаев бийлик менен тең ата болуп жүрдү да. Тоготпой жана андай эмелерди көрсөтүп өзү канча жол эметти, жүрүп атканын баарыбыз эле көрүп атпадыкпы? Анан чоң бизнесмен сыяктуу жүрдү. Ушулардын баары мындай көрүнүп атты да, империя экен. Анан бунун связи да чоң болуп атты. Жана Москвада достору, бунун жана эмелери, связдары аябай күчтүү да. Ошолордун баардыгы ушундай эмеге алып жыйынтыкка. Эми биз бир жыйынтыктап айтканда, Өмүрбек мырза, бүгүн эми ушул бүгүнкү окуядан кийин Кыргызстанда баягы аеосуз криминал менен аеосуз жарыяланган күрөш баягы кульминациясына жетти. Эми тыптыйпыл кылып криминалды жок кылып коебуз дегенге азыр дегисек болобу, же криминалды такыр эле жоюп коюу мүмкүн эмеспи? Эми азыркы соц тармактарда деле баардык ушул суроолорду баардыгы бири бирине беришип жазып атышат, кандай болот деп. Бул негизи эки дос, бул Садыр Жапаров менен Ташиев чоң милдеттенмени бүгүндөн баштап өз мойнуна алды. Криминалдын баардыгын жоготобуз, криминал Кыргызстанда болбойт, уюшулган кылмыштуулук болбойт деп жана заявление кылышпады. Эми булардын колунда мунун баардыгы. Ошолордун баардын тазалаш керек, анан биз көрө жатарбыз да. А если кайта жана Коля Киргиздин ордуна башка бир бор законы болуп калса, анда значит башкача сөздөр кетет да, анда элдин баардыгы башкача жыйынтык чыгара баштайт. Анан кийин азыр МВД, ГКМБ жана анда заказной убийстволорго жана андай передел собственностьтарга жол бербеш керек да. Анан кийин дагы азыр башка бизнесмендерди атып кетпесин, ушунун баарына бул аябай эң бүгүндөн баштап бул аябай чоң жумуштун, ошонун баардыгын чоң жумушту аткарыш керек МВД менен ГКМБ. Бул анан күчү жетеби ошону коргоо органдарынын? Эми профессиональный подготовкасы эмелердин баардыгы болуш керек да. Анан эле саясатчылар менен блогерлер менен эле күрөшүп атпайбы МВД? Ошону токтотуп туруп мына криминал менен азыр эң күрөшө турган убагы, күрөшүш керек ошолор менен. Рахмат, Өмүрбек мырза, бүгүнкү маанилүү жана маңыздуу маегиңизге. Көрөрмандар менен угармандарга дагы бир жолу эскерте кетсек, ошо бүгүн биздин маегибиз Бишкектин борборунда Камчы Көлбаев өлтүрүлдү, криминалдык чөйрөдө орун алмашуу болобу деген теманын алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу мурдагы коргоо коопсуздук кеңешинин төрагасы, ички иштер министри мурдагы Өмүрбек Сооналиев мырза болду. Өмүрбек мырза, сизге рахмат, ишиңизге ийгилик. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, Арча Медиа кайрадан күндүн актуалдуу темаларын эфирге алып чыгып, сиздер менен баарлаша бермекчи. Бизден алыстабаңыздар, саламатта туруңуздар.